Достор, квартирага келип калдым. Жетинчи этажга чыгасыздар. Мына, лифттерин көрүп атасыздар, иштеп атат. Лифттен чыксаңыздар эле, мына квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Байкаңыздар, кеңири, таза, сонун. Этажы дагы жакшы, жетинчи этаж. Бир бөлмө, өтө мыкты деңгээлде ремонт болгон, күнгөй бет. Коммуникация центральный, достор, эч кандай частный эмес. Суу, свет, газ, отопление баардыгы центральный. Мына, мощный бронь эшикти ачып кирип келе бересиздер. Квадратурасы 48. Түз жүрсөңүздөр, зал, конок бөлмө. Мына жак кухня, бул жак санузел. Так, конок бөлмөдөн баштай берели, бирок базар жок. Вообще сонун квартира экен, э. Мына, кондердун местосы бар. Масалиев Кен көчөсүн карайт. Мына, күн тийип атат, 5:30 болду азыр саат. ТВ зонасы турат. Мощный экен, достор. Мына, полкалары менен люстранын эң жакшысын коюп койгон. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Так, эми бул жака өтөйлү. Мына, эшиктери дагы мындай необычный эшиктер коюлган, жакшы жакшылар коюлган. Бул жагы ошо ТВ зона болот окшойт, а мына жакта чай пай ичип отура турган бир комната экен да бул жакча. Жакшы, өтө сонун. Байкаңыздар, шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат. Анан бияк кафель, теплый пол, гарнитурлар до потолка жасалган. Освещениясы мыкты, жакшы, сонун экен. Бул жер ошо холодильниктин местосы болот, аны айтпасам деле билесиздер. Теплый пол. Атайын өйдө тарапка койгон, жаш балдар баспасын деп. Гарнитурларын караңыздар. Биринчи хозяин болосуздар да, кудай буюрсачы. Эми санузелин көргөзөлү. Мына, санузел эшиктери жабылат. Бул жак унитаз, мындай аристон, раковина, күзгү сенсорлор менен, ванна дегендей, э. Жакшы, өтө сонун экен, э. Мындай эптемей ремонт болгон эмес. Келип өзүңүздөр дагы баалап, байкап кетесиздер. Квадрат метри 48, баасы экранда жазылып турат. Ээсинин номери дагы экранда жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик. Мощный однокомнатный квартираны колдон чыгарбай аракет кылыңыздар. Как раз ошо күн тийген моментке келиптим өзү дагы. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген Зайнабидинова, Масалиев Кен көчөсүнүн боюнда жайгашкан МК Групп курулуш компаниясы курган София турак жайынын алдында турам. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун жетинчи этажында. Бул жак ошо Масалиева Кен көчөсү. Ошский район жака карап кетсеңиздер болот, билесиздер. Так. Анан ал жерде Абу Даби деген кафе бар. Ошонун эле тушунда да.